Туугандар, бүгүн мына Бобка акебиздин үйүндөбүз. Ушул ат сатууга чыгат. Азыр кандай ат, бар жогун маалыматын берет. Бул ат өзү күчтүү ат экен, а? Ат. Айтышы боюнча. Ат 3 ай ат. Атты 5 ай туруп, багылып турган жеринен баары өзүм мага дагы жагып калып, кулактарын, видеолорун көрүп эле алгам. Анан атты элге Муса группасында бармын да, ошо группадан ат сатам мен эртеси эле. Алгандан кийин эле. Алып эле бир күн кармай, эртеси 350 000 деп чыгарсам, 300 000ге мага бериң деп Кара-Кулжада бир балдар чыкты да, шарт группадан алат атты. Группада мен алып койдум деп бар жогун токтотот да, алчы 320, 30 бере баштаганда, мен алдым атты, мен болуптур, берсең бердим деп, 10 000 заклад которуп атты алат. Ал ат эртеси атты алып кеткиче, ал 10 000 которуп коюп, ат 340 000 сомго чыгат бул ат, түшүр эле ат. Анан ал балдар келгенде, мен жолдо айттым: жолдо болсоңор, ушундай пайда чыгып атат, силер дагы пайдалангыла, мен дагы пайдаланайын, эми ачык эле. Сразу эле. Акчаңарга акча кошуп которуп коеюн дедим 10 000инечи. Пайдаңарды берип калтырайын 40 дедиңиз. миңди бөлүп алайлы. Мен эми мага окшогон алып сатар окшойт деп ойлодум да. Анан алар бирок действительно дыйкан, КамАЗ айдаган балдар экен. Жок, биз ат сатпайбыз деди. 50 000 берсем сатпайбыз деп, ат саттырбай алып кетти. Мен эми ошого барака берген үчүн биякта 340 берген адамга сата албадым. Атты кетип атып эле такасы жок атты алар Ошко алып барып туруп, асмакка асып туруп такалатат да. Анан үйүнө коюп, колу бошойт экен, КамАЗ айдайт экен. 2-3 күндөн кийин минейин десе, ат тегеренет да. 5 ай турган. 5 ай турган ат. Бул асмакка асылганда эмнелер ооруп калган да. 5 ай турган ат өзү деле ойноп калат го. Мүмкүн эмес такалаткан. Такыр эми ат түшүнбөгөндүгү болуп турат анычы атты. Анан мен үйүмдө кичине катуу болуп калганына байланыштуу келип калды эле, мен унчукпай ала бердим аттычы. Эми аны менен спор кыла турган мезгил эмес болчу да онун күндөрү. Эми 40 өтүп, азыр эжем өтүп кетти эле. Мына эми бүгүн андан кийин ат дагы сатылып кетет. 19 000 сом салат бирөө. Өзбекстандык, кыргыз балдар. Ошол боюнча дайыны жоголду эми. Мына ана деп ошо атты ошон үчүн чыгара албай аттык. Анан акыры кечээ жакында чыгып, ал акчасын ата энесин умрага жөнөтүп калган экен. Акыркы алган бала. Акыркы алган бала. Өзбекстандык, кыргыз. Эми 19 000дин чындыгы бизде турат азыр. 19 000 бере элекмин. Ат сатылса берем. Эми азыр атты 300 000ге сатканбыз, 340ка чыккан. Эми 300 000 кеми бар деп сатабыз. Міне. Себеби ушундай сүйлөшүүлөр болду да. Улактагы убактылуу нерсе да. Муну эми жайлатып караш керек. Кышта азыраак улак калды мындан буягына. Мына, туугандар. Ат сууп азыр даяр. Ушундай окуясы бар экен бул аттын. Өзү Бобка ака, ат өзү кандай ат негизи? Тизгин менен барат. Тизгин менен барат. Дагы деле ушу группада ушул жерден Мына. не кылып коркпой алгандар болсо ушу. Биринчи алган адам болгону атка түшүнбөйт экен деп айтып атат мына. КамАЗ айдаган бала. КамАЗ айдаган Биринчи адам. атымды өзү деле айтты. Эчтекем жок, жүгөнүм, жибим жок деп, бир досум менен, укасы менен келген, ошонукун салып келип, минип көрүшүп, үйдөн минип жактырып алып кеткен. Анын актасы хам турат азыр аттын үстүндө. Берген жокпуз. Мына. Ат сатылбаса берилбейт. Акчачы. Ушундай сүйлөшүүлөр болгон. Мына эми Эми 300 000 кеми бар. Ал соодарсын бул айтты, берсин. Ойлонбой алып алып, мен КамАЗ айдайт экенм, атты минбейт экен дейт. Ат минбесе башта ойлонуп албаш керек эле. О, ал жагы да бар. Эми азыр ат сууган. Ат даяр азыр. Даяр. Чабып Тегеренбейт, жөн эле мингизет. Любой адам келип минип кете берет. Азыр минип дагы көрсөтүп коебуз. Атты чабып көрүп, акчасын санай Ал берет. акчасы санай берет. 3 асый. Ооба, 300 000 кеми бар эми. 300 000 кеми бар. Мына өзү 300 канчага сатылган эле деди? 300 000ге сатылды эле. Кийин 340ка сатпай койду эле. Ал Мына балачы. мына. Жанагы 300 000ге сатылгандан 40 000 пайда берген экен ага. Эми Бирок 300 сатпай миң койгон дейт. кемине сатылат эми. Жакшы. Буту колу, жебичи кандай Бар бул жогу аттын? таптаза. Буту колу, жебичи, аягына жооп. Жооп, а? Атка жооп кыскасы. Атка жооп. Мына. Анда Мен ушунча ат саттым, ушундай ситуация болбоду эле да. Мына эми бу иш да. Ооба. Иштегенден кийин болот бул Ар нерсе. кандай болот экен. Анан атты минип өзү мингизбейт экен деп алып келгенби? Ооба, мен эле минип көрсөтүп берип Мына. койчу мына. Мен 50кке чыктым, мен эле минем. Мына мингизет. Ошол жака. Айтканы ат минип атсам тегеренип атат деп неме. Эми ат минбеген, ат түшүнбөгөн жан экен. Бул жака буруп бастырып коюңчу. КамАЗ минип жүрө бербептир. КамАЗ минип жүрө бербептир дейт. Мына, туугандар, ат даяр. Улакка салып көрүп, акчасын эсептесеңер болот. Ат менен эмне болгон болсо, кандай күндөр өткөн болсо, баарын айтып берди окшойт, түшүнүктүү кылып эле. 19 000 которгон экен өзбекстандык кыргыз бала. 20 күн жүрдү да ал. Эч дайыны жок. Эми чыкты. Эми чыгып, умрага ата энем жөнөтүп, акчам жок болуп калды дейт да. Мына, буттарын көрсөтөйүн. Азыр аттын улактарын кошобуз. Улактары да бар, а? Улагы Видеолор. бар. Атты салынып аткан улактары бар. Жакшы. Мына, туугандар, бою канча чыгат, ака? Бир 57, 58, 60 чыкпайт, 55тен жогору. 57, 58. 60 деп не деген тартканда 58 чыккан да. Жаман адаты жок, а? Жок, эчтекеси жок. Улакка кирип чыгышы кандай мындай кирип? Улакка тизгин менен барып кирип чыгат. Мына. Ушу эки адам задержка кылды да биздин иштичи. Мына, туугандар. Өстүк. Өзбекстан. Өзбекстан. Каракулжалык бала экен. Ушундай маалымат, туугандар. Эми айта берсек, Алып жүрдүм дейт эми. Айта берсек, сөз көп да. Кыргыз жылкы көрүнүп турат. Мунун үйүрү бар бекен? Үйүргө сурабадык. Сурабадыңыз. Ачык ачык айтты. Мына. Үйүрүн билбедим. Жок, ушундай ушинтип качырганбыз дейт мурункудегилер. Анан кое берилгенби, берилбегенби, аны билбейбиз. Ой пикириңерди комментарийге жазасыңар, туугандар. Ат кандай баада чыкты, кандай ат экен, ой пикириңерди калтыргыла. Ат Сөз менин жанымда кичине болуп калышы мүмкүн, мен дагы 100 кило чыгам. Ооба. Лайктан басып, каналыбызга жазылып коюңуздар. Болду, бери бастырып коюң, аяктайбыз, туугандар. Номерди коюп коебуз, э? Телефон номерди да озеки айтып коюң эле. 77 25 78 27. Ушул номерге чаласыңар. Эми чабың десем болбой калса керек, э? Мына.